Куурулган тамак аш биздин ден соолугубузга чоң зыяндарды алып келет, эрте картайтып таштайт же болбосо биздин денебизди бузат жана рак деген ооруну пайда кылат. Мисалга ала турган болсок, кууруу учурунда биздин денеде майлардын кычкылдануусу көтөрүлүп кетет, а кычкылдануу көтөрүлгөн учурда клеткалар эрте картайып, эрте бузула баштайт. Андан сырткары, кууруу процессинде акриламид деген канцерогендик зат пайда болот же болбосо гетероциклдик аминдер пайда болот же болбосо полициклдик ароматтык углеводдор пайда болот. Булардын баардыгы тең канцероген болгондуктан, биздин денеде ракты пайда кылат. Жана кууруу процессинин учурунда биздин денеге зыян болгон транс майлар дагы пайда болот. Эгерде сиздер эрте картайгыңыздар келбесе жана көп убакытка денеңиздерди жаш алып жүргүңүздөр келсе, денеңиздерди жаш алып жүргүңүздөр келсе, анда куурулган тамактарды азайтыңыз. Негизи эле таптакыр жебей койсоңуз дагы жакшы болот.